Сиз капризге барганда дагы бир башка депутаттар жаныңызда бар беле? Мен башка депутаттар менен барган жок. Мен дагы жолу айтайын, ал жерге депутаттар барса деле өз ыктыяры, өз эрки. Бирок мен семья менен бардым, семья менен жүрдүм. Мүмкүн депутаттар жүргөндүр. Мен көргөнүм жок. Сиз ошо Көлбаевди тааныйсызбы? Ошо сизди МВДдагы СНБнын өкүлдөрү да айтып атат. Ошо столдо отуруп, чай ичип, ошо бирге отурганыңыз жөнүндө тастыктап берип атышат да. Урматтуу бүгүнкү жаңадан катышып отургандар, МВДнын кызматкерлеринде мага жерде отурду, мен кайта суроо бердим. Алар был ВКонтакте деп атат информацияда. Контакт в чем заключается? В какой форме? Тактай албай койдум мен кече. Ал эми кече СНБнын кызматкерлери болгондо дагы областтык деңгээлдегилер непосредственно охраняемый объекттин тегерегинде жүргөндөр жок деп берген кече. Массалык маалымат каражаттары кече сиздер да уктуңуздар муну. Ал эми бүгүн дополнительно Сабаев жетелеп келип, азыркы мезгилде мен угушума караганда Тали уже иштебейт экен. СБны ошол мезгилде тейлеп турган. Декабрь айынын аягында болгон окуяны февралда берип атат, тоже был в контакте. Эки информацияны салыштырсак, урматтуу комиссия мүчөлөрү, милицияныкы менен ГКНБныкы коюнда окшош болуп турат. Биринен экинчиси көчүрүлгөнү көрүнүп турат ал жерде. Мен тактоо иретинде пресс аз иштебей экен. Мен тактап коеюн. Айтып койсоң. Анан бул жагына да көңүл бөлүшүбүз керек. Алар да айтып атат, был ВКонтакте деп. Контактыны бүгүн дагы иликтеенге аракет кылды. Эмне кылды? Кучакташып көрүштүбү, чогуу чай ичтиби, эмне жумуш кылышты? Аны биз айта албайбыз. Бул оперативный данный дейт. Чай ичти деген сөз болгон жок, урматтуу комиссиянын мүчөлөрү. Азыр муну биз кошуп атабыз бул жерде. Мундагы иш алып барышыбыз болбойт. Мен дагы айталап айтам. Бүгүн за одним столом деген гана сөздү акырында уранил бир жолу. Мен как бывший следователь, прокурорский работник катары ар бир сөзүн иликтеп, жиликтеп отурам. А биз чай иштик деп айтып атпай деген наводящий вопрос берип атабыз бул жерден отуруп. Абайлашыбыз керек болуп атат. Бир сөз менен балким бир чоң тагдыр чечилиши мүмкүн. Бул жагына да көңүл бөлүшүбүз керек. Бирок эң биринчи источник бул Ысык Көл областындагы СНБнын кызматкерлери. Охрананы непосредственно ошолор организовать этип, ошолор көмөк көрсөтүп жүрдү 9-чу управленияга. Ошолор жооп берет. Милиция болгону о периметрде гана жүрөт. Биз дейт видео съемканын кереги жок. Муну охрана мына контактын айтып берчи деп айтыра албай койдук да биз 2 күнчө. Ысык Көл областынын ГКМбасы келгендиги чын, Көлбаев келгендиги чын деп айтпадыбы? Ооба, болгон чын. Ошол жерде Аны мен деле айтып атпайм. Областтын прокурору Ахматбек Келдибекович билген жок деп. Мен эми билбесем, мен эмне кылайын эми? Эмне дешим керек? Айтыңызчы. Мындан кийин макул, андай ким төрага болот, башка болот. Жок. Эч жакка чыкпаш керек экен. Эртең базарга барса, мүмкүн базарда бирөө жүргөндүр, террорист. Эми Барган болбойт дейт да. бул жерде сиздердин охранаңардын бирөө айтты, биз Көлбаевди тааныбайбыз депчи. Ооба, сиздин охранаңыз сиздин безопасностьти карап аткандан кийин ошол жерде бир эле Көлбаев эмес, дагы башка криминалдык ОПГнын мүчөлөрү отурса бир ресторанда, сизди кантип охранять этет эгерде эки жаныңызда столдо башкалар, автоматтар менен келген деп айтып атышат да. Алардын мүчөлөрү да. Чогуу келишкен джип менен деп автоматтар бар дегенден айтат. Мен жооп берем. Менин охранам СГО башы, бул биринчиден. Экинчиден ошол милициялар айтып атса, автоматчан жүрөт, ОПГ жүрөт, разыскивый жүрөт. Эмне кармабайт аны? Эмне кармашкан жок? Жок, кармашпайбы ошону кармап, арестовать этип, жоопко тартпайбы? Алар кармабаса я при чём здесь? Тактоо иретинде, значит, урматтуу комиссиянын маселе боюнча мен ушул жерден азыр угуп көрүп мындай болуптум да, урматтуу комиссиянын мүчөлөрү, урматтуу төрага, бул жерде азыр Ахматбек Келдибекович мамлекеттик биринчи киши деп биз айтып жүрбөйбүзбү? Күнү түн дайыма кайтарылат деп. Ар бир движениясы барганда, кайсы бир жерден экинчи жерге барганда, СГУ менен анан жергиликтүү территорияга органдар менен отуруп пландар бар түзөт. Частный поездка болобу, государственный болобу, ошол жерге барып ошол пландар сурагыла. Барып келе ошол пландар. Мына ошону требовать этсеңиздер, чогуу кол коюп бир кай жерде, милициясы кай жерде турат. КГБсы кай жерде болуш керек, охрана кай жерде болуш керек. Баары расписание должен быть. Туп-туура.
ошон эгер жок боло турган болсо, значит, это согласование здесь не было. Сразу ачык айтмак. Мен маалымат катары айтып коеюн, мен ошондо кетип атып, кечки саат 7-лердин алтында премьер-министрге кирип, Алмаз Шаршенов көз бири-бирибизди куттуктап жаңы жыл менен. Анан саат кечки иш бүткөндөн 6-ларда чыгып кеткем. Мен семьям кеткен. Мен жаңы жылды ошол жерге барып тосоюн. Бала чакам менен деп. Макул деп куттукташып кеткенбиз. Анан элдин бардыгы билет менин кетип атканымды. А вдруг мен таң калганым, УУДун начальниги мен билбей калдым. Внезапно дегени мени таң калтырат да. Анда ГАИни каяктан жөнөттү ошо УУДун начальниги? Же ГАИ Башибаева.